Сага катуу алышкан окшойт. Жок дегенде, органдарда калыш үчүн сени башка жака которгонго аракет кылайын. Каяка которосуз? Салам алейкум. Мен сенин жаңы напарнигиң болом. Атың ким, чырагым? Ай, мен жалгыз кызым далага чыгып кетиптир. Эже, а бизди эмне чакырдыңыз? Молдону чакырбайсызбы? Никесин кыйсын, той пой кылсын. Вот я сейчас в Инстаграм закину, отмечу хэштег Ала-Гачу и тебя отмечу. Ты есть в Инстаграме? Конечно. А. Бул жерде кичине мындай адамгерчилик деген керек да. Эшек, эмне, пророк сатып алдыңбы? Эң башкысы адамгерчилик. Мындай кишилерди түшүнүп коюш керек. Макс, кая, понятойң эмне болду? Жүрөт менден качып. Тамаша, брат, токто, тамаша. Милицияда негизи эркектер иштеш керек. Эчтекеден коркпогон эркек. Ох, ё! Руки убрал! Руки! Брат, канчадан напарникпиз го? Канча жакшылык, жамандык көрдүк, айта бербейсиңби? Кайдагы жакшылык? Жакшылык анан сен бул эки башка сөз. Жинденбе, чырагым.